Саламатсыңарбы? Ооба, бүгүн буюрса Чүй областынын райондор аралык оюндар башталды. Ошо Чүй Токмок менен Кемин району биригип, ушу Токмок өткөрүп атабыз буюрса. Баары жакшы, Аллахка шүгүр. Ошо биринчи оюн Сокулук району менен чыкканбыз. Аяктан 4-2 эсеби менен жеңилип калдык. Экинчи Жайыл менен чыгып, аяктан 4-1 же 5-1 менен жеңилип калдык. Ошо эми Алланын буйругу экен. Бизде дагы жалаң жаш балдар менен чыкканбыз. Ошол убака чыксын деп. Буюрса, эми кийинки райондорго жакшылап даярданып чыгабыз. Азыр чектөө коюп койгон турбайбы жаш кураккачы, 97ге чейин эле. Ооба, жакшы, жаш муунду өстүрөлү деген максатта болуп атат бул нерсе. Ошо Чүй областынын федерациясына Аллах ыраазы болсун. Өзүңөр Кемин кандай топтолуп келдиңер? Оюн өткөрдүңөрбү же эртең оюн болот, жүргүлө, барып келели деп эле келе бердиңерби? Бир эки тренировка кылдык. Жаш балдарды көндүрүп, аттарды чогултуп, мунусунда даярдыгыбыз анча эмес болуп калды окшойт. Буюрса, эми кийинки райондорго жакшы, мыкты даярданып келебиз деген ойдобуз. Кеминде лигада ойногондор азыраакпы азыркы курамда балдардан? Азыркы курамда лигада ойногондордон Андрей бар. Мурун ойноп кеткендерден бир экөө бар, калгандары жалаң жаш балдар. Жаш балдар. Ооба, биринчи жолу ушундай оюн талаасына чыгып атышат. Кемин район ичи айылдар арасында ойноп жүрүшөт. Ушундай райондор арасы ушундай деңгээлге биринчи жолу чыгып атышат. Жакшы, анда ийгилик каалайбыз. Чоң Кийинкиде рахмат. күчтөнүп, жакшы даярдык Буюрса. менен келесиңер деп үмүттөнөбүз. Буюрса. Андрей дагы билесиңер, Сокулук командасында оюн көрсөткөн. Андрей эми буларды беш колдой билет. Андрейди Сокулук командасы да беш колдой билет. 12-минут аяктап, 13-минутаны көздөй убакыт кетти. Эсеп сандары 1-0 бойдон сакталууда. Сокулук командасы алдыда. Андрей Шамал менен аутка чыгабы? Жок, Нурдин мына өнөктөшү, мына команданын капитаны, карагылачы, кандай мүмкүнчүлүк түзүп берип атат, бөлүп атат. Андрей, жалгыз калган Андрей. Андрей тайгаданга барды, бир сүйөнүп өттү, айландырып келем деди. Алдындагы Шамал аргымагы менен оюн көрсөтүп аткан бул Жаманов Андрей. Текенин салмагы 33 килограмм 550 грамм. Убакыт бозумурап өтүп атат, улам улам зымырап өтүп атат. Андрей жалгыз келем деп атат тайказанга, бирок тилекке каршы келе албай атат, мүмкүнчүлүк жаралбай атат. Андрей 13-минутта аяктап, 14-минутага кетти. Болотбеков Нурдин алды эми. Жок, улап кайда калды? Ооба, Нурдинде экен, Нурдинде. Болотбеков Нурдин эсеп сандарын теңей алам. Азыр Нурдин айланчыктап айландырып аткан Нурдин, акырын акырын салдырып албагыла. Нурдиндин жанына келген Жомонов Руслан. Руслан жүрөт, катуу катуу таймаш болуп атат. Карагылачы, каткын таймашкан оюн. Эки команда бири бирине шай келген мыкты командалардын бири. Эки райондон келген жаш муун, мына 97-жылкы муундан 2007. Болотбеков Нурдин алдындагы Рим аргымагы менен басып алып ойнотуп атат. Акыркы минута, акыркы минутаны көздөй убакыт кетти. Мына 55 секунд убакыт калды. Жетишеби Нурдин, үлгүрөбү? Өнөктөштөрү кандай жардам көрсөтө алат? Азыр Нурдиндин такымындагы болгон улакат жабышып атат Сокулук командасы. Карагылачы, катуу катуу, өтө жогорку чыңалуудагы оюн жүрүп атат. Кандай кылат эми? 30 секунд убакыт калды, 30 секунд убакыт, 25 секунд. Дагы деле теке Нурдиндин такымында. 15 секунд, 15 секунд. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Топ убакыт.